Oyun dostu. Жеке-жеке эки оюнчу баягы эле Бактыбай кайра эле такымга басты. Жанталашып аткан бул Абдышүгүр менен Бактыбай, бирок Бактыбай басып алды такымга. Бул Казакстан командасынын оюнчусу. Демек Казакстан шундай оюнчулар 4-үнчү негизи Момунов эсеп 9-4. Эки ойлоп кетиши мүмкүн. Ооба. 9-үнчү номердеги оюнчу Багылан ыргытты. Болуп атышат. Буларда бир чыгынып койсо деме калды окшойт. Мына бир эки Алатоо командасы жакшы